Энчи сынаакы деп атат, туугандар. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар, азыр номурун калтырам. Болду, кайта бер. Туугандар, барпыда мына дагы бир ат бар экен кукуда. Азыр маалыматыны берели. Кимге жаккан болсо, кабарлашасыздар. Азыр баскан турганын көрсөңүздөр, маалыматтарын мен бир четинен сурап берейин. Каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып, ат издегендерге таратып коюңуздар. Барпы айылы, Сузак району. Болду, кайта берчи, Курманбек. Курманбек, ассалому алейкум дагы бир жолу, иним. Бүгүн жакшысыңбы? Бул караны эл Бул ака, бул кара бир айыл акам, как өзүмдүн акам. Э? Ошо сатайынчы дегенин чыгартабыз, ака. Бул өспүрүм эсеп, ака. 4 жаш болду мына көккөчү. Өзү тайынан бери багат, ат кылам деп багып атты эле, кичине акча керек укам дегенден сатайлычы деп бир чыгартат, ака. Жакшы экен. Тарбиясы кандай экен? Тарбиясы зор, өзүм бир эки улак кышта мингем, ака. Жакшытай. Анан бир 2-3 айдан бери эле ошо үйдө туруп калыптыр бирокчу. Туруп эле азыр бүгүн эле минилип чыкты да. Жакшы. Порода эмне экен, кыргыз элеби? Кыргыз эле жылкы, мына базар коргон тараптан алып келишкен. Ошол жактан келген, путу колу, жеби тиши зор, ака. Путунда травмасы, травмасы жок. Бою канча чыгат? Бою 55 менен 63түн ортосу, ака. Жакшы. Бийик эле. Баасычы? Баасын 300 000 деп атат, ака. 300 000. Ооба, сүйлөшө беришет. Сүйлөшө берет да. Ооба, түшүрүп берет, ака. Кол бала кандай болсо, айтып туруп эле сатып берет. Оңлорун тепселеп эткен экен, чамасы, арт Бир жактарын. кулак мингем, ака. Пайпагы жок чапкан экенсиңер чагыма? Бирек салып неме кылып койгон. Тумшук башы, кабагы. Азысын сайып калыптыр ылдый жагына. 4 жаш. Тарына көрсөтөлү. Тайынан баккан дейт. Энчи сынаакы деп атат, туугандар. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар, азыр номурун калтырам. Болду, кайта бер. Курманбек, буну кимге чалабыз? Буну ошо акамдын өзүнүн номерине чалабыз, ака. Айтайлычы. +996 221 27 77 98. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямой бар, ака. Барпынын Жаңа Эл деген жеринде, туугандар, кимге жакса, мына чалыңыздар. WhatsApp прямой бар экен.